Ак шумкар сызып учкан жер, атагын дүйнө уккан жер, чокусу бийик Таластан Чолпонбай Айчыңгыз чыккан жер демекчи, Таластын дагы бир чыган уулу, Москва шаарынын тургуну Мамытов Айбек ушул жылдын 12-майында те Москванын ат майданында кыргыздын кылым карыткан көк бөрү улак тартыш оюна чакырат. Таластын кулуну Айбек кыргыздын салтын улап, уулдарына элден ак бата алуу максатында Москва жергесине чоң деңгээлдеги көк бөрү оюнун уюштурууда. Көк бөрү улак тартыш оюнуна коюлган байгелери жалпы баш аягы 300 000 рубльден ашат. Аягында алтын кур жана ага кошумча чоң акчалай сыйлыгы бар. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекенден четте жүргөн мекендештерим, сиздерди 12-май күнү Айбектин уулдарына арналган улуттук аламан улактан күтөбүз. Биздин дарек: город Москва, Раменский район, деревня Рыбалово. Урматтуу улакчылар жана жалпы көк бөрү сүйүүчүлөр, баарыңыздарды саат 10до ат майданда сый тамагы, саат 12:00дө улак тартыш оюнунан күтөбүз. Улак тартыштын эрежеси: теке такым аламан болот. Баарыңыздарды ушул улакка келип, көңүлдүү ойноп кетүүңүздөрдү суранабыз. Ак дөңгөлүү ала тобуз балбылдай, ата журт деп кайсы кыргыз жандыбай? Азмын деп саны сансыз жок да, ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Чокусу тарткан көк бөрү, жоготпой келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге жолотпой келген шер кыргыз. Манастын тукумдары турасын, калкта калган бабалардын мурасын, кыргыз мардан көк бөрүнүн көк туусун.